Анан баягы менде 20 000, 30 000 акчам бар дегендерге да келгиле, силерге дагы башка машиналарыбыз бар. А 150 000 ичинде страховка, обклейка, лицензия, техосмотр полный биз кылып беребиз, ошо взнос ичинде болот. Бул машиналар арзан, 2018дер. Тандайсыңар, туугандар, жакса аласыңар, жакпаса кала берет. Бизде баягындай не обязательно буларды сатыш керек полностью. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу Профсоюз YouTube каналынын көрүүчүлөрү, баарыңарга жалпы салам, жалпы кыргыз элибизге салам. Бүгүн бизде эконом сүйүүчүлөрүнө машиналар чыкты. Кудай кааласа, машиналар жакшы машиналар келди. Комплектациялар жакшы машиналар. Не такси. Пробегтер где-то 200 000дин району, плюс-минус. Келип көрүңүздөр. Бизде баягындай жакшы аласыздар, жакпаса жок. Программалар ошо эски программа боюнча эле. Первоначальный взнос 150 000 болот буларга. А 150 000 ичинде страховка, обклейка, лицензия, техосмотр полный биз кылып беребиз. Ошо взнос ичинде болот. Платеж 1,5 жыл 75 000ден, туугандар. Машиналар состояние жакшы, келип тандап көрсөңүздөр болот. Обзор кылып коеюн бирөөсүн. Комплектациясы жирный. 1.6, монитор, камера задний вид, парктроник, круиз контроль, климат контроль полный бар. Пакет, салон. Жакшы жакшы машиналар бар. Келип тандасаңар болот, туугандар. Выкуп дегени менен выкупка азыр самокат чыгарыш кыйын болот, туугандар. Биз да туура түшүнүңүздөр. Көп критиковать эте бербеңиздер. Выкуп деле кыйын, алып чыгыш кыйын болуп атат. Азыр бирөө барып самокат алсаң, самокат алма бербейт азыр выкупкачы, кыйын. Даже бир тууган российский паспортларга барсаңар, алар деле алып бербейт. Шылтап айтат. Биз алып берип атабыз, элге кызмат кылып атабыз, келип көрүңүздөр, сүйлөшөбүз, келишебиз. Машиналар бар. Где-то азыр 17 машинабыз бар, Кудай кааласа. Ушул машина 17 машина. Плюс баягы эргетип чыккан машиналардан бир 20 штук бар. Кеңири. Условиясы боюнча первоначальный взнос 150 000 буларга. Калганын 1,5 жыл 75тен. 150 000 жок болсо 100 000 берип деле 50 000 вариант кылсаңар деле боло берет. Документ ичинде болот. Анан баягы менде 20 000, 30 000 акчам бар дегендерге да келгиле, силерге да башка машиналарыбыз бар. Чогултуп берем, иштеп берем дегендерге дагы машина таап берем, Кудай кааласа. Келе бергиле ушул жерге. Күнүгө ушул жерде болот. Күнүгө ушул жерде базар кылабыз, Кудай кааласа. Тандап алып кете бересиңер машиналарды. Туугандар, дагы бир нерсени айтып кетейин. Самозанятый боюнча азыр баардыгы самозанятый болот, иш токтойт, болду, такси токтойт деген бул жалган маалыматтар. Иш токтобойт, иш кайра күчөйт. Самозанятый боюнча биз өзүбүздүн машиналарга полный самозанятый кылып беребиз. Полный жардам беребиз, самозанятый. Баардыгына шарт түзүп беребиз. Анан эч кандай жалт болбогон. Анан иштей албагандар айта берет, иш болду, токтойт, андай мындай, иш токтобойт, Кудай кааласа, баардыгы жакшы болот. Самозанятыйга жардам беребиз. Бүгүн азыр 4 машина төлөп чыгып кетти эле, төлөп бүтүп. Жетишпей калып, кетип калыптыр. Алар да көрсөтүп коеюн дедим эле. Парк боюнча кыжаат болбогула, уверенный, Кудай кааласа, 100% машинаны алып чыгып кетесиңер. Туугандар, анан мага баягындай акчам жок, взносум жок деген көп адамдар жазып чалдат. Силер үчүн деле машиналар кылып беребиз, Кудай кааласа. Так, 20-30 миң хотя бы алып келсеңер, страховка жасап, мына машинадан арзан машиналардын баарын тандап беребиз. Взносу бөлүп беребиз, иштеп бересиңер. Бул машиналар арзан, 2018дер бир жылга 75 000, 76 000ден. 2019дар бир жыл 2 айга. Взнос 130 000, документ полный ичинде. Ну, вариант. Так, взнос дагы вариант, кыргызча вариант. Бул машиналар билесиңер, поражениясы бар машиналар. Бирден экиден поражениясы бар машиналар булар. Комплектациялары обычный эле. Тандайсыңар, туугандар, жакса аласыңар, жакпаса кала берет. Бизде баягындай не обязательно буларды сатыш керек полностью. Жакканын аласыңар, жакпаганын кала берет. Мындай машинадан дагы где-то бир нормальный количество бар. Баардыгыңарга жеткизебиз. Взносум жок, чогулта албайм, 3 жыл, 4 жылдан бери арендада жүрөм дегендерге ушундай варианттар кылып беребиз эми. Келишип сүйлөшөбүз да, вариант, кыргызча вариант кылып, колдон келишинче жардам беребиз. Ошол, туугандар, строго критиковать этпегиле, колдон келишинче аракет кылып атабыз. Рахмат чоң, ушунча жакшы колдоп келатасыңар. Адрес экранда. Адрес экранында, телефонду экранга жазып коебуз. Келе бериңиздер. Горбунова 8, строение 1де биз күнүгө ушул жерде болобуз. Каалаган адамга машина таап беребиз, каалаган условияда. Баардыгыңарга чоң рахмат. Өтө жакшы колдоп атасыздар. Чоң ыраазычылык билдирем баардыгыңарга.